Да, да. Белки машинада кичине неме тар болуп атат да. Спринтердер болсо. Эми, байке, мындай да, спринтерди обслуживание сы кымбат, бирок акырын акырындан ал жашоонун талабы менен келатат ошого. Мисалы, мурдага караганда азыр мына маршруткалар алмашып атат уже, жаңы маршруткалар. Мына жол кирээси боюнча, мына антимонопольный комитеттин 24 май 2012-жылы чыккан бул, муну мен чыгарган эмесмин. Ошондо мына 28 сом. Ошол маалда бизде бригадир бул жерде Маршал деген болчу. Ошол эметип, баягы жаңы көчүп келип атышат, кыйнабайлы элди. Ошону айтып атам, мына жаңы эле айтып атам. Бирден сөз калды. Азыр эми мен айтып атайын, анан кийин эметечи. Эми азыр жашоонун талабы ушундай болуп калды. Мына таксилер келип уже бул жерде айтпай эле кой, уже Ош базардан келип, остановкадан алып кетип атат, 30 сомдон, 40 сомдон алып кетет. Еще шылдыңдап кетет да биздичи. Түшүп атат да, түшүп атат. Эми түшкөн үчүн айтып атабыз да, жекечи. Жок, эми ошол остановкадан келип 30 сомдон алып кетет, мен өзүм лично көрдүм. Мен даже ошол таксисттерди, мына эртең мен тааныйм аны, насилов убагында акчасы жок, ала кетип жүргөчү деген жүргөн эле балдар болчу, биз менен чогуу жүрүп эле, айлык алганда беребиз деген эле балдар болчу.